Природа западного Тяньшаня насколько уникальна, настолько и уязвима. Подобные территории специалисты так и называют – хрупкие экосистемы. Сохранение их биоразнообразия во многом зависит от местного населения, от того, как органично люди смогут поддерживать тонкий баланс между своими бытовыми потребностями и экологическими императивами. Программа развития ООН совместно с Министерством природных ресурсов, экологии и технического надзора поддержала ряд инициатив жителей сел западного Тяньшаня по улучшению своего благосостояния. В зону внимания проекта вошли села Джалалабадской области. Главный критерий отбора – близость к государственным природным паркам Алатай и Каначу. К делу бережного отношения к окружающей среде здешние активисты подходят творчески. Например, этот муниципальный парк в селе Атай, благоустройству которого положила начало помощь ПРООН, выделившая средства на закупку материалов для ограждения. После чего на территории в 6 гектаров высадили более 1000 саженцев, установили систему капельного орошения, а скоро планируются аллеи с уютными скамейками. Парк – это не только место отдыха, но также вклад в реализацию природоохранных инициатив и борьбу с изменением климата. Ээн жаткан тала, иштетилбей жаткан тала парк болууга бизге бир дарамет, күч берди да. Себеби азыр дүйнө жүзүндө баягы климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу кургакчылык болуп атат, жамгыр жок болуп атат, ушундай неме болуп атат. Ошого дагы өтө чоң таасирин тийгизип атат да. Бул себеп жашылдандыруу болсо, абанын өзгөрүшү, абанын баягы тазарышына өзү пайда берет да. Келечекте бизден кийинки муундарга дагы табиятка бир жакшы аяр мамиле кылуу үлгү катары калтыралы деп аракет кылып атабыз да. Молва о природных красотах западного Тяньшаня распространилась далеко за его пределами. Для приема туристов на территории Алатая организовали юрточную базу. Проект помог приобрести юрты, и теперь развитием экотуризма здесь заняты 9 человек. Биздин негизги ишибиз экотуризмди өнүктүрүүгө багытталган. Ушул жамааттын киреше булагы да болуп кызмат кылат. Ушу реклама, Инстаграмга берүү менен, өзүбүздүн баракчаларды ачуу менен, букингдер менен иштөө менен сырткы туристтерди дагы биз ошо тартып жатабыз да. Биздин деле ушу Токтогул районунда Ала Тай паркында кандай жакшы жерлер бар, ошол жака экотуризмди өнүктүрүп, жаратылышты сактоо менен бирдей багытталган. В селе Арал любителям вкусного разнообразие своей продукции предлагает местный хлебопекарный цех. В ассортименте лепешки, булочки, выпечки и многое другое. Проект помог с хлебопекарным оборудованием и мебелью. Мурда биз колго камыр жууруп, жасап, кичинекей печкаларыбызга нан жасап, 30тан, 40тан нан жасай турган болсок, азыр бул бүгүнкү күндө биз 100дөн, 150дөн нан чыгарып жатабыз. Азыр биз ушул убакта беш магазин менен келишим түзүп, магазиндерибиздин текчелеринде нандарыбыз бар. Азыр бизге айыл ичинде эле заказ алып жатабыз. Обновить интерьер дома, сшить или отреставрировать одежду – все это жители села Атай теперь могут сделать, не выезжая из родного села. Раньше приходилось выбираться в райцентр, местный крошечный швейный цех был не в состоянии удовлетворить спрос. До тех пор, пока проект не поддержал мечту коллектива цеха о расширении, закупив для них швейные машины, утюжное оборудование и всю необходимую мебель. Биз жаңыдан уюшуп, бул айылдагы жаш келиндер менен биргелешип, бир коом мындай түзгөнбүз. Атын «Айнуска» деп койгонбуз. Сегиз кыз бар. Бул сегиз кыз ошо элден түшкөн жанагындай заказдарды алабыз. Өндүрүм мурункуга караганда абдан жакшы. Биз шаардан заказ алып, ошол заказдарыбыз менен иштеп атабыз азыр. А вот в цеху по переработке шерсти постоянный заработок. Это уже реальность для 13 человек. И опять же за счет расширения бизнеса, который через 5 лет после его основания ПРООН обеспечила необходимым оборудованием. С тех пор здесь заметно повысилась производительность труда, расширился ассортимент и стало больше клиентов. В результате всего этого выросли доходы работниц. Мурда Токтогул районунда жашачумун. Кийин биз бул жака көчүп келгенден кийин ушул жакта эле иштей турган бир жумуш табыш керек болуп, анан ушул үйдө эле иштеп баштадык. Биз азыр баягы 13 киши болгону менен сезон убагында 20 кишиге чейин, 15-20 кишиге чейин болуп кетет да. Анан мурда бир айда колго жасаганда 15, 10 эле чохол жасаган болсок, бул жабдыктар келгенден кийин биз уже 50гө чейин жасай баштадык. Жить в гармонии с природой. С каждым годом на Западном Тянь-Шане растет число местных жителей, руководствующихся этим принципом. И уже немало случаев, когда легальный заработок оберегал местных жителей от противоправных действий, в том числе браконьерства. Факт немаловажный в условиях близости уникальных природных парков. Биз баягы жаратылышка жакын болгон үчүн жолборстун, агылбирстин немелерин жакшы сактагыла, айыр мамиле кылгыла, атпагыла деп, аларды баягы көрүп, балдар, чоң кишилер деле баягы көрсө, кичине сезимдер ойгонуп, и ушул жакшы нерсе деп, баягы биякта жылуу сезим пайда болгон үчүн аларга мындай жырткычтык мамиле кылбай калат болуш керек деген ой мененчи.